Батыркул мырза, айтсаңыз, илимий изилдөө институттарын көчүрүп которуунун кандай максаты бар? Бул эки максаты бар. Биринчи максаты ошол эле бул мамлекеттик илимий мекемелер жөнүндө сөз болуп атат, мамлекеттен каржыланган салык төлөөчүнүн акчасы менен. Ошон үчүн алар эффективдүү иштеп бериш керек. Алардын баягы продукциясы көзгө көрүнүш керек, мамлекетке жардам бериш керек. Бул биринчиси. Экинчиси, дүйнөлүк практика боюнча илимий изилдөөлөр регионалдык маселелерди камтып, региондор баягы илимий асуу жөнөсүнө жардам бериш керек да. Вот ошон үчүн бизде азыр көбүнчө илимий мекемелер жогорку окуу жайларында билим берүү менен бирге, адис камдоо менен бирге жасалат бүт дүйнөдө. Ошол тенденция биздин да баягы жашообузга келди десек болот. Илимий техникалык продукция тууралуу айта турган болсок, бул жагынан илимдер изилдөө академиясы кандай салым кошуп жатат? Бүгүнкү күндө ошол салымдын аз экендиги баарыбызга эле белгилүү да. 2015 жылдан бери 7 жылдын ичинде канча жолу өкмөт башынын алдындагы илим боюнча кеңеш өзүнүн документтеринде белгилеп келатат. Азыркы илимий же мындай продукция, илимий техникалык продукция бул негизинен отчеттор, конференция, статьялар, макалалар жана бир баягы илимий кадрларды камдоо менен гана чектелип атат да. А именно ишкерлердин, ишкерчиликтин, мамлекеттин, регионалдык баягы муниципалитеттердин заказы менен иштеген илимий мекемелер аз болуп атат. Биз ошол маселени бир 18 жылдан бери катуу көтөрүп атабыз да. Илим жанагы же мамлекеттик каражатка, же муниципалитеттин каражатына, же частный сектор, жеке менчик ишкерлердин каражатына, же илимий борборлордун жана дүйнөлүк эл аралык фонддордун ошолордун кызыгуусун туудуруп, ошолор заказчик болгондо гана илим баягы продукция берет да. Улуттук илимдер академиясынын конституцияда каралган макамы бар эмеспи? Илимий тармакты координациялайт деген. Ошол эле убакта бизде билим берүү жана илим министрлиги да бар эмеспи? Негизинен жалпылап алып караганда бул жерде бирдиктүү саясат жүргүзүүгө бийлик талашуу тоскоол болуп жаткан жокпу? Жок, бул жерде баягы илим тармагындагы ыйгарым укуктуу илим мамлекеттик орган бирдиктүү, бул Кыргыз Республикасынын илим жана билим министрлиги. Бул жөнүндө талаш жок. Ал эми улуттук академия болсо, бул болсо чоң бирдиктүү 20 ичине мамлекеттик илимий мекемелерди камтыган илимий борбор болуп эсептелинет да. Ал жана сиз айткан 22 статьядагы биринде конституцияда белгиленген, бул ал жерде жазылган баягы институциалдык налдык памятты эске алып илимий борбор экенин эске алып баягы фундаменталдык жана прикладдык колдонмо илимдердин багыттарын координациялап туруш керек депчи. Ал функцияны илимий академиядан эч ким албайт. Алар жыл сайын мамлекеттик органга өзүнүн баягы кайсы багытта прикладдык жана фундаменталдык илимдердин өнүгүшү кажет экендигин айтып турат. Ал абсолютно ал функцияны аткара алат. Илимдин экономикалык эффектисин көтөрүү үчүн илимий институттарды көчүрүп которуштуруудан башка дагы эмне кылуу керек? Бул жерде биринчи кезекте министрликтин аракети күчтүү болуп атат. 3 жылдан бери күчтүү болуш керек. Анткени бизде 7 аймакта 7 мамлекеттик университет бар. Ошого жанагы жыл сайын конкурстук негизде илимий иштерди аткарат. Ошондо көңүл көбүрөөк бурулуп, ошолго баягы көбүрөөк квота дейбизби,
көбүрөөк илим изилдөөдө ошол региондорго жылдырыш керек. Анан экинчиси 18 жылдан бери эле бул иш аткарылып атат. Жанагы мамлекеттик уполномоченный госорган деп коебуз го, мамлекеттик бир тармактык органдардын жанагы илимий техникалык кеңештери жана коллегияларынын суранычы менен мамлекет ошого көбүрөөк акча бөлүп жанагы бюджеттик акчаларды изилдөөлөрдү күчөтүп атабыз да. Бул уже бир 4 жылдык иш болуп атат. Ошондо биз тармактык мамлекеттик органдардын суроо талаптарына жана региондун суроо талаптарына биз илимий иштерди аткарышыбыз керек. Айны өзүбүз каалагандай эле ким диссертация жазгандай болсо ошого өмүр бою ошону жазып жүрө берген ал болбойт.